Азыр Кудай буюрса, оңса, эл журт чогулуп атат Алдаяр атанын ынтымак тоюна. Боз үйлөр тигилип атат, мал келди, буюрса, мал да союлат. Элдин маанайы жакшы, мына артыгы калбай чогулуп келип атышат. Кырчын жайлоо мына кенен өзүбүздүн ушул Алдаяр атанын тукумдары Сүттүү Булак жайлоосунда жайлашып, могу жерде кыштачу илгери. Мына ушул жерде той ушул жерде болуп атат. Кудай буюрса, баардыгы тартип менен жакшынакай болот. Эртең жол коопсуздугу, көп медицина боюнча дагы баары келишет эртеге. Бүгүн иш чарабыз эмне? Келип, боз үйүбүздү тигип, малыбызды союш. Ооба, биз дагы Көгдөөдөн келдик. Тияка киргизбейсиң, этке келдиби? Тойго катышалы деп. Баарыбыз тең кулчабыз. Алдаяр атанын тукумдары. Алдаяр атанын тукумдарыбыз баарыбыз. Баарыбыз эле ушинтип эле деген биримдик болуп эле, ынтымактуу болуп эле деген жакшы жүрөлү, аман эсен бололу. Тоюңар улансын. Баарыңар ден соолукта болгула. Жакшылык болсун. Бүгүн баарыбыз тең көрүк жерден чогулуп атабыз Кырчын жайлоосуна. Ушул жерде ынтымак көбүрөөк болсун, ден соолукта болуп, беш ата кожонун баары тең эртеңден баштап катышат. Ушу ачылып аткан тоюбуз кут болсун, ден соолукта бололук, ынтымак күчөсүн, ынтымактуу бололук. Эми ушул өткөрүп аткан Алдаяр атанын тукумдары мындай ынтымактуу кылып, ушул жерге тою болгон атат, эртең башталат. Мына бул тоолорду айтып көрсөк, тетиги Калыгул ата кыштаган кочкорлук Сарбаштык менен болот. Анын бери дагы Муган төрдө ушул жерден телек ачып, ушулардын баарында колхоздун баарында мал багылган. Ушул жерде Кадыр ата бар эле, жылкы багып, ал кишинин көзү өттү, көп жыл болду. Ушунун баарында колхоздун малы кыштаган. Мына бияк тиягынын баарынан улуу Беш Карагай Сүттүү Булагы, Карарча, Караларча. Эми ушул той аман эсен өтүп, баары жакшылык болсун. Ушинтип биригишип, башыбыз биригип, бир тууган болуп жүргөндөй болуп, бири бирибизди бирибиз таанып, эл журт болуп. Мен өзүм Абаканда жүргөн баламын. Киномеханик болуп иштечүмүн. Ушу элге ынтымак, ден соолук, ар бир элиңерге рызкы, береке болсун. Беш аталардын атынан жекшемби деп айттырып коеюн. Таазим берем силерге. Эми биздин ынтымагыбыз жакшы болсун, бекем болсун. Ушинтип ынтымакташып, кыргыз эли өсүп өнө берели. Мындай беш ата Кожояр дейт, баарын баш коштуруп аткан могу балдарга чоң спасибо. Ден соолук болсун, бала бакыр, эл журт аман болсун, канат бутактары жайылып, кийинки балдар өнүп өсө берсин. Эми айта турганым ушу: жакшылык эле болсун, жаманчылыкты Кудайым бербесин, аман бололу. Биз ушул ынтымакка келип, ушундай мероприятие болуп атканына аябай кубанычтабыз. Уюштуруу топко аябай чоң рахмат. Баарыбыз өнүп өсүп, апа айткандай, ушул жерде далай жакшылыктар боло берсин. Ушул жайлообуз, кырчыныбыз, Ак Жолтой жайлоо бизде деген көчмөндөр оюндары болуп, дайыма жакшылыктар эле болуп турсун дагы эле. Болуп эле атат, буюрса. Бүгүн Тыныбекова күрөш. Алтын медаль алсын. Ошол, буюрса, эртеңки тоюбуз жакшы өтүп кетсин, баарыбыз ынтымактуу бололу, ден соолукта бололу, аман бололу. Сиз айтпайсызбы? Мындай Эмне дейлеме, бүгүнкү тоюбуз кут болсун, беш атабыздын. Ушундай тойлорубуз көп болсун. Уюштурган балдарга чоң спасибо. Жакшылык болуп, кийинки жаштарга үлгү болуп, ушундай тойлор көп көп болуп турсун жаштарыбызга. Анан биздин чемпионубуз, Кыргызстаныбыздын кыздарыбыз аман болсун, ден соолукта болсун. Ушуларыбыз алтын медалга илинип, ушу биздин кырчыныбызга келип, той берип, жакшылыктарын өткөрүп турсун. Ошо жакшылык болсун. Беш ата кожоюндун баарына тең ден соолук, узун өмүр, бакыт таалайбыз. Жаштарыбыз көбөйө берсин, кошула берсин, жаштарыбыз аман болушсун. Кожояр Семеновка айылынын Кырчын жайлоосунда өтүп аткан ушул майрамыбыз кут болсун, элибизде тынчтык, токчулук, молчулук болсун, мондай жаштарыбыз көбөйө берсин, аманчылык болсун, иштери ийгиликтүү болуп эле ушундай тойлорду көп көп өткөзүп турушсун. Эртеңки боло турган тоюбуз кут болсун, баарыбыз ден соолукта, табышкан сый болсун, жакшы күндөрүбүз көп болсун. Эртеңки той жакшы, кырсыгы жок өтсүн. Уюштурган балдарга да чоң спасибо, ден соолукта болушсун. Баарыбыз ден соолукта бололу, жакшы күндөрүбүз көп болсун. Эми, туугандар, бабарыкке ыйык, касиеттүү жер Кырчында турабыз. Мен 78ге кеттим, ушул жерде төрөлүп өскөм, андан кийин мектепке бардык. Ушул жердин тагдыры, таалайы, бул жерде үч айыл турган: Майназар, Кулча, Эсентүгөл. Кийин 50-жылдардан кийин колхоздунга жээкке алып барып, Кожояр айылына кошуп салды. Азыр мына эми өзүңөр көрүп турасыңар, кайра айыл болуп атат. Кырчын айылы, Кырчын жайлоосу, бул Кичи Ак Суу. Аркабызда турган үч төрт чоң куймасы бар, ошонун бири Сүттүү булак, Желе Карагай, Кууган Төр, Көк Булак деген суулар куят. Ошо суунун аркы бетинде жанагы көчмөндөр оюнунун өткөрүп турган хан сарайы турат. Азыр арендага берип, азыр иштетип атат. Анын бетин көрүп турасыңар, те Калыбалдын кайкысынан буреки Бел Булакка чейинки жерде токой, кайың, шалба баардыгы өсөт. Бул жер ыйык жер. Бул жерде илгери кыргыздын ханы Ормон хан жер деген жер. Желе Карагайга жайкысын чыгып, ошо желе байлап, бээси азыр үч экен. Кыргыздын башка урууларынан келген белгилүү инсандар менен ушул жерде жыйын өткөрүп, казактын төрөсү Тезек төрө келген жер экен. Кийин совет мамлекетинин убагында бул жерде малчылардын тою болчу, данчылардын тою болгон. Ошол жагында турган дөбө ыйык дөбө. Ошол дөбө азыркыча айтканда сахнанын милдетин аткарган жер. Ошол жерге чыгып сүйлөшчү чоңдор, биринчи секретарлар, министрлер же башка коноктор. Бул жерге Финляндиянын президенти Кали Кекконен келген жер, орустун президенти Ельцин үч жолу болгон. Ошон үчүн бул жер ыйык жер. Азыр эми азыркы бийликте тургандардын иши кичине мурункуга караганда жылып атат. Элдер өзүнүн жанын өзү багып, баягы тиги кыбыраган кырдашат болуп, элдер өзүнүн жанын өзү багып, баардыгы экен. Капиталисттик түзүлүш ушул экен, ошол көндүк. Бул жерде азыр мал, кара мал да бар, кой бар, жылкы бар. Ошонун баардыгын элдер өздөрү багып, баягы өзүлөрүнүн турмушуна пайдаланып атат. Эми кезекти башкаларга берели, мен эле сүйлөй бергенде болбойт. Майрамыңар кут болсун. Айтылган сөз кыскартылып, дагы көбүн кыскартып айтты. Мунусу дагы кут болсун. Жалпысын айтканда, эми бүгүнкү күндүн эмесин, жыйынтыгы, келечегин айта турган болсок, Кудайым биринчиден колдосун, эл журтка тынччылык берсин, мамлекетибиз бай болсун, эл журтубуз тынч болсун баарыбыздарга. Мына бүгүнкү күн болсо, Кожуяр элинин, Кулча эли, Кулча балдары, эл журт, Алдаяр атанын, анын тукум тукумдары, небере чөбөрөлөрү, ушулар келип, бүгүнкү жайлообуз кур болбосун, только эле мал жайлабай эле, эл журтубуз көрсүн мындай жайлоону. Сырттан да конокторубузду чакырабыз, алар да келип суктангандай болсун, ошолорду көрсөтүп. Мына келип ушул жакырап турган могу жаштарыбызга, балдарыбызга рахмат. Келин кесектерибизге мунту жакыратып, боз үйлөрдү салды. Кырчын жайлообуздун көркү келип атат. Элден, журттан, балдардан суранарым, дагы мындай жакшылыктар, тойлоруңар улана берсин. Баарыңарга бакыт таалай, ийгилик, ынтымак каалайм. Тынчтык болсун, жакшылык болсун, тоюңар кут болсун, мындан артта калбагыла, өмүрүңөр узун болсун. Балдар, жаштарым, жакшы болгула, ынтымактуу болгула, берсин, кудайым колдосун. Рахмат. Мамлекетибиз бай болсун. Эми ошол жанагы бүгүнкү эле эмен акем да айтып кетти. Бул жерде Беш ата Кожояр деп коет. Эсенбай, Ырыстай, Майназар, Кулча, Эсен түгөл бар. Анан Мамбет уулу туугандарыбыз бар буякта. Көктөбөдөн казак туугандарыбыз бар. Биз бул жерде бүгүнкү чогулган ынтымак да, ынтымак. Биз жыл сайын баягы эмеси менен, өзүнүн катары менен тамак берип келатабыз. Былтыр Эсенбай атанын балдары берген. Алар да 1000 түңгүгө жатып калды. Мынакей биздики Кожояр айылы, Алдаяр деп коебуз. Биз эми Кулча, өзүңөр тарыхын билесиңер, аны айтып отурган эме жок. Быйыл кезек Алдаярга келген бизге. Биз ошо Алдаяр тукуму, мынакей биз дагы 1000 түкүнгө жакындап калдык. 1000 эмес, 500, 600, э? 700гө жакындап калдык. Алдаярдан тараган тукумдар. Биз бүгүн ошол конок күтүп атабыз. Жанагы Беш ата Кожоярды бүгүн биз сыйлайбыз. Боз үйгө киргизебиз, эмесин беребиз, оюн зоогун курабыз. Эң башкысы ынтымакка чакыруу да, айыл арасында ынтымак. Мынакей балдар менен балдар. Бизге мынакей уже 80деп калдык. Мокем айткандай, уже 76, 70, 80деп калдык. Бизден кийинкилерге кичине сабак болсун деп. Баягы аталарыбыз ушундай кырчынды жайлаган экен. Биз да айтып жүрбөйбүзбү, Садыр эке жайлаган, тиги жайлаган, бу жайлаган. Анан кийин да бизди айта жүрсүн, аталарыбыз жайнаганда ушундай ынтымактуу болушчу. Беш ата Кожояр ушундай ынтымак менен, кезек менен тамак ичишип, мындай көрүшпөгөндөр бар да бир жылдан бери. Эми айыл айыл менен күндө көрүшө бербейсиң да. А мына бул жерде бүгүн буюрса, ама эртең, бүгүн эми даярдыкта жүрүп атат. Эртең буюрса, ар бир боз үйгө кирип, баарыбыз учурашып, бири бирибизге жакшы тилегибизди айтып, аман эсен бололу деп. Ошол эми баягы эмеде айтат, кыргыз аягында бир кичинекей батоңдо эметкейин айланып кетейин, балдар, уугубуз узун болсун, түндүгүбүз бийик болсун, керегебиз бекем болсун. Ушу Кыргызстанда тойлор, жакшылыктар эчен болсун. Кас душмандар оң болсун, кудайым бизди колдосун. Эми жогорку жактагылар дагы жаман иштеген жери жок, иштеп атышат. Эми көрүп турабыз, тиги алга жылыш бар. Эң башкысы элдин ынтымагы, анан жакшылыгы. Ошон үчүн мындан кийинки балдарда биз ынтымакка эми үгүттөп, жалпы кыргыз элибиз аман болуп, ынтымактуу болуп, гүлдөп өскөн өлкө болсун. Жакшылык тилейбиз. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Чындыгында Кожояр атанын тукумдары жети ата, беш ата болуп неметип атат. Ошонун ичинде Алдаяр ата, Кулча деп бөлүнүп калдык эле. Кулча атанын балдары ошондо чогулуп, бир кудайга жалынып, арбактарга сыйынып, ошолор куран окуп, могу ичинде бир барекөңдүү бир тамак уюштуруп атабыз. Ошонубуз кут болсун. Мен кыска эле айтайын, айтарым, элибизге ынтымак берсин, биримдик болсун. Элибизде ынтымак болсо, биримдик болсо, Алла Таала колдойт дейт. Аман бололу, бар бололу, тоюңар той кылансын, айланайындар, жакшылыктын үстүндө эле жүрөлү. Бул жерге келген эл жакшы болсун, ден соолукта болсун, баардыгы жакшылык болсун, тынччылык болсун, токчулук болсун, барчылык болсун, аман эсен болгула. Жаштар, ден соолугуңар чың болсун, көп жашагыла, аман болгула, ден соолук дайыма ушундай тойлор болуп, аман эсен болсун, жакшы болгула, аман болгула, жакшы. Саламатсыңарбы? Бүгүнкү кудай буюрса, Кулчанын жакшы тою болуп атат, Алдаяр. Алдаяр. Ушул тоюбуз жакшы өтсүн. Мына момунча элибиздин баары чогулуп келип, ынтымак менен жакшы уюштуруп атабыз. Мына моундай жер тигилип туруп, мына 15-16 боз үй тигилди. Иши кылып, тоюбуз жакшы өтсүн, жакшы бололу. Эми той, биз Көкдөбө айылынан келдик, көкдөбөлүк Кулча болобуз. Негизи Беш Ата, Кожояр, Кулча болуп, баарыбыз биригип, илгертен жакшы мамиледе болуп, чакырышып, ушундай жакшы жүрчүбүз. Ата бабаларыбыз менен илгери чакырышчубуз Беш Ата, Кожояр деп. Анан эми ушу Беш Ата, Кожояр, Кулчанын тою кут болсун. Мындан ары ынтымактуу, ырыскелүү болуп, аталары, энелери табышпай кеткен бул балдарды табыштырып, ушу ынтымакка чакырып аткан жакшы той болуп атат. Ушу тойлор кут болсун. Анан тойлорду ушу жаштар, биздин келечек жаштар да, ошо жаштар уланта берсин. Анан жакшылыктар боло берсин. Ушундай тойлор көбөйө берсин, алтыным, ошо. Куран окулуп атат да. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu azim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Ve la kuvvete müstakim ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Жоктон бар кылган, бардан жок кылган мээримдүү Ырайым Аллахка чексиз бактылуу шүгүр болсун. Эки жүздөн нуру болгон пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам салаваттар болсун. Я Аллахым, ушу окуган кереметтүү Куран каримдин аяттан качан пайдаланган болсо, пайгамбарларга, пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам рухуна, үй бүлөсүнө, сахабаларга, табайын, таба табайындерine, ла илаха иллаллах деп дебей кеткен жандарына. Балга ушул жерде эле бата азыр экен. Мен жер суган, тоодо сыңан, айдан аман, жылдан эсен бололу. Кудайым жакшылык берсин. Баарыңар ден соолукта болгула, аман эсен болгула. Тияка кеткендер арбагында колдосун. Алла Таалам берекесин берип турсун. Кудайым жакшылык берсин. Сойгон малдын жаны кудайдыкы, сообу ошо арбактарга, тияка кеткен арбактарга Кудайым өз закатында кабыл кылсын. Бисмилла. Жалпы кулчалардын тою болуп атат. Ушу тоюбуз кут болсун, аман бололу, ушу кулчалардын тоюн жакшы өткөрүп алсын. Буюрса, мына биздин уулдар бир мал союп атат, ошол да кут болсун. Ушу балдарым аман болсун, өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болуп, кулчалар баарыбыз аман бололу, тоюбузду жакшы өткөрүп алалы, аман эсен бололу. Эми баарыбыз жалпы ден соолук болуп, бүгүнкү Кожояр айылынын тою кут болсун, аман бололу, бар бололу. Кожоярдын балдары өнө берсин, өсө берсин, бийиктикке жете берсин. Баягы киндин тукуму деген атка конуп, кулча тукуму өнүгүп өсө берсин. Баарыбыз ден соолук болуп, аман бололу. Бүгүнкү күнүбүз, эртеңки күнүбүз да кут болсун, мындай тоюбуз көп болсун. Бүгүн Кырчын жайлоодо дүйнө жүзү дүңгүрөгөн, эмне деген чет мамлекеттен келип эс алган жерде бүгүн Кулча Алдаяр ата тукумунун Беш ата Кожоярын сыйлаган ынтымактуу, чоң салтанаттуу той болуп атат. Ушул тойго келип, бүгүн жаштар боорсогун бышырып, малын союп, эртең эки жактан келген сыйлай турган конокторубуз келет. Буюрса, эртең ошол конокторду сыйлайбыз. Бүгүн жайлоодо жакшынакай даярдык болуп атат. Кырчын жайлоосунда. Ушунубуз кут болсун баарыбызга, балдарыбыз ынтымактуу болсун, ортодо талашканыбыз Беш ата Кожоярдын сый болсун. Кырчын жайлообузда бүгүн кулчалар, Кулча атабыздын ынтымак тамагы болуп атат. Кудайыма шүгүр, ушу бала бакырабызды уюштуруп, ушундай той уюштуруп берип атат. Кыргыз калкым илгертен бери тойду сүйгөн адамдар, аябай жакшынакай тоюбуз өтүп атат. Балдарыбыз, келиндерибиз колдору колдоруна, буттары буттарына тийбей, ушундай жакшынакай той болуп атат. Анан эми жерден баса белгилей кетчү дагы, могуреки биздин кайненебиз Самат деген улуу баласы спонсор болуп, бизге, бизди сыйлап, бир жылкы союп берип атат. Рахмат, өнсүн, өссүн, балдарынын чайын ичсин. Ушундай спонсор балдарыбыз көп болсун, ушундай тойлорубуз көп болсун. Ушу биздин Кырчынга кызыккан адамдар көп, өзүбүз да кызыгып, бүгүн баарыбыз тең ушул жерде сүйүнүп турабыз. Бала бакырамдар аман болсун, бар болсун, бай болсун, тоюбуз жакшы өтсүн, тоюбуз тойго улансын, туугандар. Самат өнсүн, өссүн. Дагы.